Ысык жерде эң биринчи гилас экспорттойм дегендер үчүн бул контент сиздер үчүн. Туугандар, дагы бир келечектүү сорт, биздин мына Фергана өрөөнүнө жакшы түшө турган сорттордун бири. Өзүн өзү чаңдаштырат, ташууга жөндөмдүү, коюп койсо дагы тура турган дагы бир сорт. Сабагы орточо узундукта, свит сорттогу Red Pacific деген гиласыбыз. Былтыркы жылы сыноо багыбызга тиккенбиз. Келечекте бул ушул сорт ким эгерде эрте акча кылам дей турган болсо, бул Роял Тяга менен алдын кийин быша турган сорттордун дагы бири. Ысык жерлерге тиксек болот. Жакшы жери, эрте гүлдөп, эрте түшүм берет. Бул бышуу мөөнөтү майдын 5инен 10-майга чейин бышып бүтөт. Тоолуу жерлерде бир аз кечирээк болот. Ошон үчүн ылдыйкы зоналар менен ортоңку зоналар жериңиздерге ылайыктап, байкаштырып көрсөңүздөр болот. Өзүн өзү чаңдаштырат, бирок кошумча чаңдаштыруучу кое турган болсок, свит сорттордон чаңдаштыра алат. Нимба дагы жакшы чаңдаштыруучу боло алат. Америкалык сорт болуп эсептелет. Эң эрте бышкан сорттордун бири, орточо өсөт. КЖБга жарабай калышы мүмкүн. Ачык кесе сымал же болбосо жайылтып өстүрсөңүздөр болот, же болбосо арча сымал дагы өстүрсөңүздөр болот. Максимум 14тө келет, кайракка чыдамдуу. Таштуу жерлерде дагы эртерээк бышат. Интенсивдүү бактарда үчүнчү жылдан мөмө берип баштайт. Бүчүр катар аралыктары анча жакын эмес, кичине алысыраак. Буюрса, бул сорт келечектин дагы бир сорту болушу мүмкүн. Ысык жерлерге сунуштайм. Эгерде мына ушул сорттордон тиге турган болсоңуздар, акырындап акырындап бахар гиласынын ордун басып калышы мүмкүн. Биздин азыр сыноо бакта туруп атат. Буюрса, бул гиластар жөнүндө дагы кеңири маалыматты беребиз. Өзүн өзү чаңдаштырат, кайталап айтайын. Былтыркы жылы Туркиядан мына ушул өңдө келген, сары жана пушту цвет. Мына ушул эки краска менен белгиленген сорт. Биз буну буюрса жайып өстүрөбүз. Сиздер менен Бак өстүр Кыргызстан каналы болду. Буюрса, кышы менен сиздерге гиластардын сорттору жана мүнөздөмөлөрү боюнча маалымат берип турабыз. Бул сорт экспорт үчүн, жалаң экспорт үчүн бак кылам дегендер болсо, ушул Red Pacific'тен бак кылсаңыздар болот. Келечекте сорт болот буюрса. Сиздер менен Бак өстүр Кыргызстан каналы болду. Тынч аман болуңуздар, туугандар.